Башчулар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи баракатух. Саламатсыздарбы, кыргыз элим, кыргыз жерим! Сиздерге Москва шаарындагы иштеп жана жашап, эмгектенип турган Мургап районунун жалпы эле этникалык кыргыздарынын атынан Баткендеги карга салуу окуядагы жабыр тарткан мусулмандардын тууган уруктарыга, өлгөн маркумдардын тууган уруктарына, үй бүлөлөрүнө терең кайгылуу менен көңүл айтабыз дагы, алардын кайгысын тең бөлүшөбүз. Урматтуу кыргыз элим, урматтуу баткендик боордоштор! Биз, Москва шаарында эмгектенип жүргөн Мургап районунун этникалык кыргыздары, кечеги жергебизде болгон каргашалуу окуяга кайдыгер эмеспиз. Кечээ каза болгон ар бир боордошубуздун үй бүлөсүнө, жакындарына, жалпы эле кыргыз элине терең кайгыруу менен көңүл айтабыз. Жаткан жерлери жайлуу болуп, топурактары торко болсун. Ассаламу алейкум варахматуллахи баракатух! Жалпы кыргыз элим, кыргызстандыктар, биз, Саркол өрөөнүнүн этникалык кыргыздары, Баткен областында болуп өткөн каргашалуу окуяга кайдыгер карабастан, бүгүн Москва шаарында өзүбүздүн жамаатыбыз чогулдук. Каза болгондордун үй бүлөлөрүнө, ата энелерине, бир туугандарына кайгыруу менен көңүл айтабыз. Колубуздан келген моралдык, материалдык жардамыбызды көрсөтүүгө даярбыз. Биз Мургап районунун этникалык кыргыздарынын атынан баардыгыңыздардын мына кечеги болуп өткөн каргашалуу окуяга кайгыңыздарды тең бөлүшөбүз, кубанычыңыздар менен дагы тең бөлүшөбүз. Дайым биз сиздер менен биргебиз. Кыргызда ушундай сөз бар: кыргыз эч качан таштаган эмес көчөгө биrini бири. Биз дайым сиздер менен бизге чогуубуз. Урматтуу Баткен жергесинин тургундары, сиздер каргашалуу окуянын негизинде чоң жоготууларга, кайгырууларга дуушар болуп отурасыздар. Биз, Мургап районунан келген этникалык кыргыздар, сиздердин кайгыңыздарды терең кайгыруу менен бөлүшөбүз. Аллахым сиздерге сабыр берсин. Мындан ары баштаган ишиңиздерге Кудайым ийгиликтерди берип, колдоп турсун. Москвада иштеп, эмгектенип иштеп жаткан мургаптык кыргыздардын атынан сиздерге көңүл айтабыз жана сиздерге ар дайым жакшылыктарда, жамандыктарда сиздерге жардам берүүгө даярбыз. Кыргыз элимде тынчтык болсун, жакшылык болсун, Аллахым колдосун. Баткенде болгон каргашалуу окуяга баткендик туугандарга, кыргыз туугандарга терең кайгыруу менен көңүл айтабыз. Мургаптан келген, Сарколдон келген этникалдык кыргыздар Кыргызстандын кай жери болсо, баардыгыңыздарга ар дайым жардам берүүгө дайым даярбыз. Этникалык кыргыздар Мургабай районунан биз дагы ушул жардамыбызды чоң кошобуз дейм ар дайым. Баткен элиме оор, өтө оор акыбал түшкөндө, биз, мургаптык кыргыздар, сиздер менен ар дайым биргебиз, колубуздан келген жардамдарыбызды беребиз. Аман болгула, тынч болгула, өтүп кеткен кайгыга кайгырбагыла, кайгынын акырысы болсун. Биз дагы дайым силер мененбиз, биз кыргыздар мененбиз. Ушу эч качан кайгырбагыла, биз дагы силер менен түбөлүктө бирге болобуз. Аман болгула. Жалпы Баткен боордошторубузга ар дайым колубуздан келген жардамыбызды берүүгө дайым даярбыз. Бир жеңден кол, бир жакадан баш.